Саламатсыздарбы, кымбаттуу катталуучулар, каналдын меймандары! Бүгүн 29-май, 20-жыл. Материалдарды тартып көргөзөм бүгүн, кийимдик материалдарды, шейшептерди тартып көргөзөм. Мына, Айдын деген төшөккө ылайык материал экен. Буларды дагы көрсөткөнчө кетейин. Nima? Mana, oling. Oling. 3 7 метр. 3 metrdan. Метри оптомго 660 сом экен, ширинасы 1,60 экен. Канча метр бамазян? Оптомго? Розница, оптом. 80 сом. 80 метр. Ширинасы канча? Ширинасы 2,30. 2,30 экен. 2,30, 1,10 деген. 1,10бу? 2,30 мал. Канча булар? Булар 70 сомнуку. Мыналар билинип турган? Ооба, ушулар 70 сом. 70 сом. Тазасы 140 сом. Кана, тазасы барбы? Мына балдарды бар менде жок. 130 сомдон, 2,30 да ширинасы. Ширинасы 2,30 экен, хб. 2,30. Ширинасы 2,30 экен, баасы 130 экен, түлөбөйт экен. Хб баардыгы ошондойбу, 130дан? Кааласаңыз, мыналар бар эже. Кана? 220 сомдон. 220 сомдуктары да бар Булар да экен. түлөбөйт, эч нерсе болбойт. Түлөбөйт, эч нерсе болбойт экен, кирбейт экен. Расцветкалары ар кандай экен. Тачыкка, халатка дагы материалдар бар экен. Метри канча экен? Метр 250 сомдон. Вафельный материалдар 250 сом. Ширинасы 1,5. Ширинасы 1,5, метри 250 сом экен. Мыналарчы, однотонный? Булар деле ушул цветте, булар 2,40тан да и 2,30дан эмеси. Ширинасы, баасы? 250 сомдон. 250. Мындай сонун таза хб экен, кирбейт экен. Кызылдары бар экен, сары, оранжевый. Метри 250 сом экен, метри 130 сомдон экен. Детский шейшептер бар экен. Кийим тигеби мыналардан? Распашонка, балдарга. Мына эме. Кийимдер канча метр ушунун? 220, 250. 250 экен. Мына. Дагы? Чачык платье. Метражбы, канча? Мына платье, мыналар канчадан, Шарка, чачыктар? Метри. Бул шейшептерчи, мыналар? 130дан, 100 сомдон аралаштык. Ширинасы канча? Ширинасы 2,30. 30 барында. Жастыктар да бар экен. Жуу 420 сом экен. Синтепон да? Ичи синтепон. Синтепон. Кафель материалдар метри 50 сом экен. Оптомго? Майда гүлдөрү бар эми, 130дан. 50 сомдугу гүлдөрү бар. 130 сомдуктар экен мыналар. Штапель материалдар, булар дагы 130 экен. Вышивкейди. Вышивкалар 150бү? 150дөн. Ширинасы кандай? Обычный 1,5 метрден болот. 1,5 метр экен баардыгыныкы. Мыналар майда гүлдөр, 130дан беребиз эже. 130дан. Мыналар мына 150 сомдон калган мына. 150бү булар? Ооба, булар 150 сом. Мынандайлар бар. Ана. Мына новенький. Новинки. Азыр көрүнөт мына. Расцветкасы мына. Голубой, фиолетовый расцветкалар бар экен. 150 метри. Ширинасы баардыгыныкы 150 экен. Ана ушул материалдар жаңы келиптир. Бул баардыгы кирет эже. Киреби булар дагы? Чаркансызда кереги жок. Кирсе кирет эже. Жазылайын деген 250 материал. сомдон болот эже. Ширинасы? 1,60тан. Мыналар форель деген. Форель. Булар дагы 250тен. 250 сом экен форель. Мына зары ташлыгы бар эже. 250тен. Мына жылтырагы барлар, жалтырагы 250 экен, метри 250. Кирбет, иштеге болот. 250 сом. Софт деген материалдар, ширинасы 1,5 экен, 130 дейт. Көйнөк баардыгы ар кандай расцветкалар бар экен. 130 дейт, 140 экен. Мына суф материалдар 140 метр. Булар дагы суф экен, 140, ширинасы 150. Гүлү жок штафелдер 120 сом экен. Ширинасы кандай? 160. Королевский велюрлар 160 сом экен метри. Экинчи сорттору 110 сом. Экинчи сорттору кайсыл? Могу нарыкта тургандар. Экинчи сорттору мына оранжевый, көк. 110 сом экен булар. 180 биринчи сорту королевский бархаттар. Булар штафель материалдар экен, көйнөктүк. 150дөн 200гө чейин. Ар кандай расцветкалар бар экен. Таза бомбаркыт материалдар бар экен. Метри 1100 экен. Ушуларбы 1100? Мана мындан бияка чейин 1100 алган. 1100 розовыйга чейин. А буларчы канча? Булар 600. 600 сом экен. Алар 1100. 1100 экен. Турцияныкы? Каяктыкы булар? Пекин тазасы дейт. Булар дагы? Канча экен? Булар 1000 сом. 1000 сом. Мына жанындагы гүлдөр бар. Канча метр? Тошилар 1000 сом, 800 сом. 1000 сом, 800 сом дейт булар. Метр. Ширинасы кандай? 1.15. 1.15. А бул материалдар? Экинчи сорттогу помбаркыттар 500 сом дейт булар. Метр. 1000 сомбу? Ikkalasi 1000 сом. Mana 800 сом. Метр 50 сомбу? Полосканный чет материалдар 100 сом экен. Кофта кисе болот. Тоника кофталарга, көйнөктөргө. Эми 1,5 метр. Батыс деген материал 50 сом экен. Ар түрдүү. Немеге? Детский көйнөк. Чыгады, чыгады. Нече жашында бала? Атлас материалдар 150дөн экен. Ширинасы 1,5 дейт. Гиперматериалдар метри 100 сом экен. Шифон материалдар 70 сом экен.